Эмнеге жазган жоксуң, Бактияр? Эмнеге жазган жоксуң, айтчы? Ойлоткандан кийин мен тиги русский языгымды жазып отуруп унутуп калыптырмын. Ошол менен жазбай калдың. Алибек, сен эмнеге жазган жоксуң? Мен атам деген, атам бир кеткен болчу. Анан кол кайтарып калган болчу. Кечинде кайтардың да, түштө эле кетпедиң беле сабактан? Сенчи, Баян? Тетрадь жаңбаштап жазбай калыптырмын. Сенчи? А мен дневникке жазбай унутуп калыптырмын. Дневникке? Кошуналар жокпу? Так, эжейдин кошунасы жазбай келет. Сенчи, Ыклас? Ручка сатып алайын деп унутуп, ручка. А үйдө так ручка жок бекен? Эрмек, сен эмне жазбай келдиң? Мен көчөчү эме, моомдар жетишпей, атамдар бир жака кеткен. Анан моому калып калган таня барбай. Анан? Ошо жазбай калып. Барбасаң деле жаза бер да, аяка барбасаң да. Камила? Мен бала карап калгам. Кечки бошобой койдуңбу такыр? Бүт сабакты жазган жоксуңбу? Жазгам кичине. Сенчи? Унутуп калыптырмын, эркин менен ат кайтарып. Эркин аба менен жазбай калдыңбы? Сенчи, Артур? Кол кайтарып жазбай калыптырмын. Кол кайтарып. Сабактан барып эле кой кайтардыңарбы сразу эле? Эмне кылайын, үй тапшырма жазба.